Бул эмне деген сөз? Бул эмне деген сөз? Дааватты жабыш керек деп бирөөсү чыгып айтып атат. Өмүрүндө бир адамга жакшылык кылбаган бирөө чыгып, эксперт болуп алып, дааватты жабыш керек дейт. Дааватчылардан Сирияга кетип атат. Кана факт, кана далил сеники ошондой? Аны каяктан көрдүң сен? Айтсаң эле туура чыга береби? Оозуң, ушу эриндериң тиш жок болуп, ушундай кыймылдай берсе, чыга берсе эле эсеп боло береби сеники? Алып аткан акчаңы актасаң эле сеники эсеп боло береби, урматтуу бир тууганым? Сен кыргыз элине даават жабылсын деп кыянатчылык кылып атасың. Анткени биздин көпчүлүгүбүз ошол аркылуу мусулман болуп атабыз, ошол аркылуу өзүбүздүн жолубузду таап атабыз. Сен ошону дагы бизден көп көрүп, кызганып, башка бирөөнүн тыйыны менен бизди жок кылгың келип атат. Сен муну менен 17-жылдагы орустар келип, бизди кубалап, үркүндөп өлүп, сөөктөрүбүз терилбей калган учурдагы геноцидти дагы бизге жаңыртып атасың сен, дин керек эмес, даават керек эмес деп, ага кошулуп жоолук керек эмес деп. Булар чыккынчылар, кыргыз элинин, түрк элинин чыккынчылары, мусулмандардын чыккынчылары. Булар мекендин саткындары. Анткени биз улут катары, эл катары мусулман болгондон сакталып калгандыгыбызды элдин баардыгы билет. Ата бабабыз мусулман болуп келген, ата баба ушул динди тандап алган биздики. Ошого каршы чыгып аткандар ата бабабызга, биздин салаф салихиндерибизге кыянат кылып аткандар, тарыхты булгап аткандар, тарыхты каралап аткан адамдар деп эсептешибиз керек. Муну тарых кечирбеш керек, ушул тарыхка жазылыш керек: ушундай убакытта ушундай премьер министр, ушундай министрдин убагында мектепте жоолук салынбаш керек деп чыкты, ушундай деген бирөөлөр чыгып алып, даават жабыш керек деп айтты, жөн эле ушундай болуп атат деп эле сүйлөп коюп, ушинтип атат. Туугандарым, бул эң чоң чыккынчылык. Мамлекет мындай чыккынчыларды билиш керек, эл журт билиш керек. Дайыма бир тыйын сурабаса, башка кылбаса, акмакчылык бул деген.